Ассалам алейкум. Мен азыр тумарды алып келиптим бул жерге. Бирөө сыйкы жана отуруп алып, кусуп, кекирип, кыйналып атканды көрдүңөр э. Бир аял кетип калдыбы? Кетип калды, кетип калды э. Кусуп, кекирип аттыбы. Мына сыйкыр, ал сыйкырланган ал аял. Мына могуларды алып келиптир. Бул эмне? Мындай жакшынакай баракка жазып туруп, мындай нерсени алып келиптир. Мынакей, мен ачып атам, бисмилля. Бул жөн эле, мынакей, жөн эле оймо чийме, араб тамгасы да эмес. Бул кандай түшүнөсүңөр эми муну? Оймо чийме, жөн эле белгисиз нерсе. Ушул сени коруйт, бир жерге илип кой деп ишендирип алган. Ушуну кудай эсептеп алган, ушуга ширк кылдырып, мынакей, ушундай жаман нерселерге түртүп атат. Муну акмак, көз ачыктар же болбосо молдо сөөрөйлөр толтура, имам болуп иштегендер толтура ушундай жазып бере берет. Бул акмакчылык, муну сыйкыр дейт. Бул эч кандай жардам бербейт. Аллахты кайра шерк коштуруп туруп, адамды ширкке түртүп туруп, жаман нерсеге түртөт. Баардыгыңардын үйүңөрдө эгер ушундай болсо, алып чыккыла, муну жандырыш керек. Буга дем салып, Ихлас, Фалак же бир дем салынган сууга чылап коюш керек. Биздин бир жолубуз бар, ошондой жол менен билбесеңер. Мына ошол эле тумардан чыкты. Мына, көрдүңөр э, тумардан алып чыгып атат. Мына, тумардын ичинен чыкты. Ушул эле кагаз, эч бир белгисиз нерселер. Мындай белгиси бул, мынакей, ушул жерден тагынып алып, ушуга ишенип жүрдү. Бул акмактар ушундай кылат. Эми ишенген адам муну тагынган тобо кылыш керек. Тобо кылып туруп, Аллахтан көп көп кечирим сурап, ибадат кылышыбыз керек. Анткени мына ушул жаман кагазга, тумарга мойнуна тагып алып, ушуга ишенип алды. Ишенимден чыкты. Аллах болгон ишенимден коргойт деген, түшүндүңөрбү? Муну да жандырабыз. Ихлас, Фалак, Настарды үйлөп, молдо жандырат же болбосо туз салынып туруп, дем салынган сууга чылап туруп коюп туруп, анан кийин өрттөп салынат. Мынакей, дагы көрдүңөр э, бул жерден кесип чыгарды. Ошол эле кагаз. Буну үй бүлөгө жасаган, үй бүлө. Бул жалгыз эмес, үй бүлө. Жанагы сиңдиси дагы, баары кимдер менен келди эле, бүттүгү кыйналышып атат. Үй бүлө сыйкыр, бул үй бүлөлүк колдовство, түшүндүңөрбү? Муну сыйкырчылыгды күнөөлөй бербейбиз. Ишенген адам өзү акмак, ушуга өздөрү барып үй бүлөсүнө сыйкыр кылды. Жана көрдүңөр, өзү кузуп, кыйналып, кекирип, жарабай калды ушул жерде отуруп. Ким көрдү аны? Көрдүңөрбү? Мына, ушулар алып келген. Үй бүлөлүк сыйкыр бул. Үй бүлөсү менен кыйналып атат, үй бүлөсү менен дем салып. Бул эми көпкө чейин дем салышка туура келет. Мына, бул жакты да ачып атат. Бул тумарды кооздогонун карабай эле, кожадан кылыптыр эле, жөн эле. Араб тамгасына да окшошпойт, бир да араб тамгасына окшошпойт. Кес кесте эле жүрүп атат. Мына жерден коо тамгасына окшошуптур, анысы деле окшошпойт, эл тамгасына окшошуптур. Ошонун майына жүрүп атат. Мына, ошол эле ксерокопиядан өткөрүп эле сата берген да. Тумар кылып, ксерокопиядан өткөрүп эле, бир баардыгы окшош. Мынакей, оп окшош. Мынакей, семейный. Бул төртөөбү тең, төртөөбү тең дем салдырыш керек. Төртөөбү тең кыйналат. Күйөөгө тийсе, ажырашат, ажырашпаса, төрөбөйт, төрөбөсө, выкидыш болот же болбосо иш оңолбойт, башы ооруй берет, ичи ооруй берет, маткасы ооруйт же желкеси тырышат, уктаса, эс алгандай болбойт, чарчай берет, унчак болуп калат. Мына ушул сыяктуу сыйкырларды жасаган мына акмактарды көрдүңөр. Эми ушунун ордуна Курандын аяты болсо, эмне болот деген суроо туулат э. Андайлар да толтура э. Курандын аятын жазып, дагы квадраттарды кошо коет же бир тамга болбосо, чылый эле бир Аятул Курсини дагы алып коет. Бул дагы сыйкыр. Куранды таанып жүрөт го дегенде дагы акмак молдодон сураш керек. Бул Куранды тагынбайт, Куран менен жашайт. Куранда: «Эй, эрди катын, аялдын хайызы келгенде кошулбагыла», — деп аят турат. Аны тагып керек эмне, мисалы? Түшүнүп атсыңарбы? «Өлгөнүңөрчө ибадат кыл, Аллахка шерик кошпогула» деген канча деген аяттарын тагынып керек эмне? Жашаш керек да аны менен. Калп айтпагыла, уурдук кылбагыла, кредит албагыла, аны тагынып керек эмне? Бир целый Куранды бу жерге тагынып койсо да, ал жардам бербейт. Дагы да айтат: кимде ким бирдеке тагынса, Аллахка ишенбей, буга ишенип, динден чыкты дейт пайгамбар саллаллаху алейхи. Ошон үчүн Аллах Таалам баарыңарды сыйкыр баледен сактасын. Мына, муну молдокем жандырат, дем салган сууга чылап салып туруп, кийинкиден анан өрттөп салса болот. Болбосо. Өрттөп салыш керек. Бир молдо сөөрөлөр айтат, сууга ыргытып эле өрттөп салгыла дейт. Жандырмайынча өрттөбөш керек, ыргытпаш керек, түшүнүп атсыңарбы? Же болбосо сыйкыр ошо боюнча калып калат. Салам алейкум.